Аттиң ай, оору болсом, барктуу адам болмокмун. Айылдарга мечит салып, күнөөмдү жууп жоймокмун. Ачылышка чоңдор келип, бата берип молдолор, ыйманы түз адамга окшоп, эл көзүнө толмокмун. Оору болсом, жанталашып өкмөткө бармакмын. Майлуу сүттүү бир орунду жылбай басып алмакмын. Эл ырысын калтырбай жеп, далайларды сыздатып, казынага сөөмөйдү эмес, беш манжаны салмакмын. Оору болсом, жанымды жеп, калпты айтып ормокмун. Обал соопту ойлобостон, элдин канын сормокмун. Анда санда улак футбол оюндарды өткөрүп, байгесине жегенимдин 1%ын коймокмун. Атаң көрү, оору болсом, жебегиниң демекким. Казынаны кайсамакмын, кенен кенен жемекмин. Элди алдап, тойгончо жеп, карынымды кампыйтып, кудай урсун, ишенгиле, жеген жокмун демекмин. Оору болсом, ойлонбостон спорт клуб салмакмын. Машыгышкан спортчуларды жакындатып алмакмын. Мага каршы сөз айтканга желдеттерди жиберип, эс акылдан кеткис кылып, башы көзүн жармакмын. Блогерлерди жалдамакмын, өзүмө чеп курмакмын. Мени мактап тургула деп, айлык төлөп турмакмын. Чиновниктин, депутаттын бирин койбой паралап, табакташып бир болмокмун, өзүм жака бурмакмын. Оору болсом, эл алдында кадыр барктуу болмокмун. Ушул жигит берешен деп, эл оозуна толмокмун. Жетим жесир акыларын жегенимди билгизбей, анда санда жакырларга жардам берип коймокмун. Оору болсом, машиненин эң кымбатын минмекмин. Тандап туруп кийимдердин алдыңкысын киймекмин. Керт башымдын акыбалын өйдө коюп, баарынан эл мүдөөсүн, талаптарын мерчемимден чиймекмин. Анда санда айылдагы той-аштарга келмекмин. Кары жашка кооздоп сүйлөп, сөздүн гүлүн термекмин. Бизден чыккан мыкты уул деп, арзыматты ырдатып, миллион жеп, 5-10 миңин демөөр болуп бермекмин. Аттиң, бирок атам байкуш тарбиямды бекемдеп, ууру кылба, ууру кылсаң, колдоруңду кесем деп, кичинемде апам дагы көп айтчу эле акылын: жаман болуп тентек кылсаң, сени таштап кетем деп. Мына ушундай тарбияны бала кезден алыпмын. Азыр чынчыл эмгек кылган бир жөнөкөй карыпмын. Жашоодогу кыял жорук тарбиядан турбайбы, ошол себеп, аттиң арман, ууру болбой калыпмын.